Корого кош келипсиздер. Бул королорду карап көрүп, азыркы жаштарыбыздын, азыр квартирада жашап жаткан, айылда жашап жаткан балдарыбыз кандай чоңоюп атканын ушул королорго карап туруп эле билип алсаң болот да. Витамини бардыгы ушул кородо. Биз коро жеп чоңойдук, альхамдулилля. Тузак кошуп алып, мынтип отуруп жегенге бул нерсеге жетпейт да. Жаштарыбыз жатат телефон колунда, телефондон чыкпайт, үйүнөн чыкпайт. Мындай коро калчу эле эмес, чындыгында калчу эмес. Бул азыр бүт эч, мына көрсөтсөңүз, мына эч жери калган эми, бүт турат да королор. Эч бир бирөө тийген эмес, бул королор бүт бойдон турат. Буну жегенден көрө ушу чоңойткон жакшы эмеспи дегениңиз жакшы, бирок, урматтуу мекендештерим, бул корону жегенибиз жакшы. Мына шагыны карасаңыз, мына шагы да бештен, алтыдан да. Биз бир экөөнү алып жеп койсок, ал кийин чоңойгондо баары таштай берет ашыкчаларын. Ошону таштабаштык үчүн дагы корону жеп койгонубуз бул жакшы. Жаш балдарыбыздыкыга, азыркы жаштардыкыга көчөдө ойномой жок, чуркамай жок, мындай королорду жемей жок, кыйналып бир тырмышып даракка чыкмай жок. Биз ушу дарактарга тырмашып чыгып, учуна чыгып жеп, жаман жалкоо да азыркы жаштар, ачыгын айтканда. Ошондуктан баягы кыймыл аракетке үйрөтөйлү балдарыбызды.